Мои родители никогда не задумывались, когда и какую вакцину делать своим детям. Нас приглашали в поликлинику, и все. Никто не заострял внимание о том, что вакцина – это стратегическая мера защиты не только одного ребенка, а всего общества и государства в целом. Что изменилось сегодня? Вакцина также важна, но в силу разных обстоятельств ответственность теперь ложится не только на медицинского работника, но и на каждого члена общества. Прежде всего, на родителей. Каждой маме, каждому папе важно самим следить за вакцинацией своего ребенка, активно задавать вопросы, посещая врача, и искать дополнительную информацию в надежных источниках. Мы ходили по квартирам, по домам, у мам спрашивали, знают ли они, что такое прививки, знают ли они календарь прививок, с какого возраста начинаются делать прививки. И вот так мы втянулись, и в течение 3-4 лет вот я работаю волонтером. Некоторые родители вот с одного раза, вот прямо убедишь, расскажешь, покажешь календарь прививок, расскажешь о роли прививок. Вы знаете, некоторые родители очень хорошо, быстро понимают. Но есть родители, к которым мы ходим и два, и три, и пять, и 10 раз. Мамам рассказываем, какие прививки, что может быть после прививок, там какие-то небольшие отклонения, немножко температура, немножко беспокойство, но все эти беспокойства в течение 2-3 дней проходят. 2011-жылдан бери Кара Балтага көчүп келдик да. Мурда тиякта квартирада болчук, айылда. Анан айылдан бияка могу үйдү, эме, участок алып, өзүбүз үй салдык да. Еще тиги кухня недостроенный, бүтө элек. Анан ошо биякты кичине эме кылып алып жашап атабыз. Эң чоңу 21 жашта, 2001-жылкы. Анан эң кичинекейим бул 4 жашта. Төрт бала, үч кызым бар, жетөө. Врачтар айткан, биз отказ кылганбыз биринчи. Анан волонтерлор келип, биз менен сүйлөшүп, эме кылып, алсаңар мындай болот, жакшы болот эме деген. Анан биз кайра прививканы алып атабыз. Балдарым жакшы, кудайга шүгүр. Кошуналарыбыз баарысы эме кылып турат. Могу жерде кошунам деле медсестра. Анан ал деле айтып турат, ал ушундай деп. Анан волонтерлор келип деле бизге түшүндүрүп, баарын айтып, рахмат ошолорго, алып атабыз прививкаларыбызды баарысын калтырбай. Биз деген мурун союз маалында өзүбүз деле бала кезде прививка алганбыз да. Анан кийин уже азыркы моментте биз балдарга ушул прививка алгандан коркчубуз. Там составында эмне бар, тем более биздин мусулманчылыкка туура келеби, келбейби, халал, не халал дегендей эле сертификаттар. Телефондон звонить этти Чынар эже мага, эмдөө жөнүндө болду, түшүндүрүү иштери болду. Балдарга прививка алыш керек, не только ковидке эмес, мына азыркы балдарга деле, 2 жаштагы, 6 жаштагы, 12 жаштагы прививкаларын кандай аласыңар, кандай кабылдайсыңар деп. Анан ошондон кийин уже биздин оюбуз өзгөрүп, алабыз прививканы, макул. Ошондуктан ар бир энеге, ар бир ата энеге айтып кетет элем, ушул вакцинацияны, любой планированный прививкаларды алыш керек.